Имам Муслим риваят кылган бул хадисте Азирети Жубайри энекебиз айтат: менин үйүмдө эле Пайгамбарыбыз алейхисалам эртең менен багымдаттан кийин чыгып кетти, мен зикир чалып отурат элем дейт энекебиз. Анан күн көтөрүлүп, шашкы убакыт болгондон кийин Пайгамбарыбыз үйгө келди. Келсе, Жубайр энекебиз отуруп, дагы деле таспих тартып аткан экен. Пайгамбарыбыз айтты ал кишиге: мен эртең менен сенден ажырап, бөлүнүп чыгып кеткенде абал дагы эле отурасыңбы? Ошондо зикир кылып аттың элең, дагы деле зикир кылып атасыңбы сен? деди. Дегенде, ооба деди, зикирдин пайдасы көп, ошону аткарыш үчүн мен эмне зикир кылып атам деди. Дегенде Пайгамбарыбыз алейхисалам айтты: мен сен астыңан чыгып кеткенден кийин төрт сөздү айттым үч ирет, төрт сөздү үч ирет кайталадым дейт. Эгер таразага сала турган болсоң, сен таң аткандан күн шашке болгонго чейинки айткан бардык зикирлериңи басып өтө турган төрт сөздү айттым дейт. Кайсыл десе, айт: субханаллахи ва бихамдихи адада халкихи ва ридаа нафсихи ва зината аршихи ва мидада калиматих.